Жер зор экен, фундаментти дагы зыңкыйтып куруп коюптур да, туугандар. Ушул жер шашылыш түрдө фундаменти, суу кудугу менен сатылат. Айланасы бүт тосулган, кызыл китеби колдо. Кочкор Ата шаарындагы Транспортная көчөсүндө жайгашкан. Бул жерде суу дагы бар экен, газ да бар экен. Буюрса, мына фундаменттин үстүнө сразу эле кирпичти алып келип түшүрүп, дубалды уруп, куруп, үйдү бүтүрүп жашасаңыздар болот. Фундаменттин узун туурасы 11,5га 12,5. Мына артында бир жак блогу, көрүп турасыздар, подвал болуптур, эшиги арт жагында экен. Монолитин куюп койгон, бүт бурчтарынан, көрүп турасыздар, тумбага арматураларын чыгарып койгон да. Фундаментти дагы жерден 1,5-2 метрдей бийик көтөрүп куюптур, аябай сонун куюптур. Мына көчө жагынан 1-2 метр, 3 метр таштаган, мына жактарынан дагы 4-5 метр таштаган. Фундамент өтө сонун болуптур. Буюрса, үйдү бүтүрүп жашайсыздар. Мына бул жактары, мына пескоблок дубал менен тосулган. Азыр чек араларын, анан жердин ичине кирип сиздерге көрсөтүп коеюн. Кызыл китеби колдо, мынакей, документи баары так. Мына бул көчө менен түшкөндө эле, мына асфальт көчө, бул Транспортная көчөсү, ушу Кочкор Ата шаарында жайгашкан. Анан ушул эле көчө менен бул жака жүрө турган болсок, жанагы мэриянын көчөсү түз жогору санаторияларды аралап чыгып келет го, ошол көчөдөн бияка ылдый түшөт да. 4 200 000ге, 4 200 000ге ушул жерди сатууга коюп жатат. Эгер жакса, сүйлөшөсүздөр, келишесиздер. Мына ылдыйга түшкөндө, мына бул чоң көчө, бул Транспортная көчө, көрдүңүздөрбү? Асфальт жаңы, столбалар бүт отургузулган, интернет, электр линиялары тартылган, түнкү жарыктар коюлган, чекесинде тротуары бар, көрүп турасыздар. Түз ылдыйга Ош Бишкек трассасына түшүп кетет да, эки жагынан тең келсе болот. Мына бул жактары да, мына тыныке тосмо менен тосулган, көрдүңүздөр. Келиңиздер. Жердин узун туурасы кызыл китеп боюнча, мен ачып эле сиздерге мына картасынан көрсөтүп коеюн, 20га 30, 6 сотук жер ашыкчасы менен, мына көрдүңүздөр. Келиңиздер, көрсөтөлү. Ичкери киребиз. Мына дарбаза койгон, дарбазадан киргенде ушул бош турган жер, мынакей, көрдүңүздөр, сонун эле жер да. Фундамент мына жерден 2 метр бийик көтөрүлүп турат, зыңкыйткан да. Муну бир этаж кылып деле, эки этаж кылып деле бүтүрсө болот. Подушкалары менен сонун кылып куйган экен. А мына жерде дагы 5-6 тонналык суу кампасы бар экен. Анан, туугандар, үйдүн алдында, мына үйдөн башка жери кенен да. Мына ушунча жерди иштетесиздер буюрса. Күнгөй бет кылып, аябай жакшы проект кылган экен. Мына үйдүн алдындагы мына тегиз, көрдүңүздөр. Кандай дейсиздер, ушул жерди болобу? 4 200 000ге сатууга коюп жатат да. Жакса, сүйлөшөсүздөр. Жакшы жери, мына газ бар. Тээ кошунанын газ трубасын көрсөтүп коеюн, ошол жерге чейин газ тартылып келиниптир. Андан бери эле тартып киргизип аласыздар, Горгазга регистрация кылып аласыздар, болду. Суу бар экен, мына көчөдөн эле бияка тартып киргизип аласыздар. А даже бияка мына суу кампага чейин тартып киргизип койгон ушул жер. О, нар жагы адыр, мына жагы жаңы конуш, билесиздер. А бул жагы мына ылдыйракта керемет. Анан борбордук санатория бар, мектептер бар, мына жогоруда мечит бар экен, туугандар. Эки жолдун ортосу, мына чоң жолго мындай жээктеп турат да ушул. Туугандар, 4 200 000ге сатууга койду. Биз келип атайын ушуну тартып, видеосуну сиздерге көрсөтүп атабыз. Эгер жаккан болсо, ээсинин телефон номерун экранга белгилеп койдук, ошол номерларга чалып, байланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Биз дайым кызматыңыздардабыз. Кызыл китеби менен жерди колдон келишинче тартуулап, көрсөтүп бердик. Аманчылыкта көрүшөлү. Бүт кочкор аталыктарга, жер издегендерге, үй салам дегендерге бөлүшүп коюңуздар. Көрүшкөнчө.